Ассалому алейкум дагы бир жолу, урматтуу «Бишкек говорит» каналынын көрүүчүлөрү. Бүгүн 2022-жыл 5-январь. Немец унааларын тартабыз. Видеонун аягына чейин биз менен бирге болуңуздар. Венто Мерседес, 2003-жылы чыгарылган, 2,2 объемдо, дизель, 6500 доллар. Дөңгөлөктөрү кышкы, могул жеринде бир аз кичине шпаклевка болгон. Салон мына ушундай. Кузовдо калган башка жактарында эч кандай жумушу жок, жакшы абал. Так. BMW. Чыгарылган жылы 94, 2,5 объемдо, баасын жазбаптыр ээсинен, азыр ушул жерде болсо сурайбыз. Дөңгөлөктөрү кышкы. Кузовдо бир аз могул жерде урулган жери бар. Башка жагында эч кандай жумушу жок. Ээси бул жакта жок экен, эгер кызыксаңыздар, баасын өзүңүздөр чалып сурайсыздар. Passat B3, чыгарылган жылы 90, 1,8 объемдо, 155 000 сом. Коробка механика, дөңгөлөктөрү кышкы. Салон мына ушундай. Кузовдо өзүңүздөр көрдүңүздөр, жасай турган жери жок кузовдо. Honda Accord, левый руль, сол рулду, механика, 1,8 объемдо, 4800 доллар. 2001-жылы чыгарылган, состояние жакшы дейт. Пробегти жазбаптыр. Дөңгөлөктөрү кышкы. Салон мына ушундай. Nissan Primera универсал. Чыгарылган жылы 2003, 2 объемдо, 3900 доллар. Дөңгөлөктөрү төртөөсү тең кышкы, жакшы абалда. Салон мына ушундай. Мерс 210, 98-жылы чыгарылган, 2,8 объемдо, 6800 доллар. Дөңгөлөктөрү кышкы, төртөөсү тең. Салон мына ушундай. Кузовдун абалы жакшы. Авангард комплектация. BMW 525, механика, 96-жылы чыгарылган, 2,5 объемдо, 4200 доллар. Кузов, салон мына ушундай, коробка механика. Ford Mondeo, чыгарылган жылы 2002, 2 объемдо, 4000 доллар. Дөңгөлөктөрү кышкы. Универсал, фаркоп бар артында. Кузовдун абалы жакшы. Mercedes 810 жакшы абалда. Арча Бешиктен 407. 97, 98-жылы чыгарылган, 6800 доллар. 2,4 объемдо, дөңгөлөктөрү жайкы, төртөөсү тең. Түрдө байланыш телефону 0700 28 53 18, 0700 28 53. Кузовдун абалы жакшы. Мына. Внимание, купи квартиру. Парктрониктери алдында жана аркасында тең бар. Купи квартиру премиум класса 803 89. Audi C4, Audi 100, 2,3 объемдо, 100 000, 230 000 сом. Коробка механика. Куплю автокатализаторы без посредников, по лучшей цене. Салон ушундай. Азыр мотордун отсегин да тартып көрсөтөм. Мына ушундай. Гарантии качества работы. 706 2004-жылы чыгарылган Honda CR-V. 94 94 93. 8200 доллар. 94 94 94. Пробег 277 000 километр жүргөн. Салон мына ушундай, коробка механика. 28 53 18. Внимание, купи квартиру премиум класса от строительной компании «Олимп» в микрорайоне Кокчар. Купи квартиру премиум класса. Opel Zafira, 2001-жылы чыгарылган, 1.8 объемдо, 4000 доллар. Дизель. Мына ушундай, өзүңүздөр көрдүңүздөр. Mercedes 124, 92-жылы чыгарылган, 2.3 объемдо, 240 000 сом. Газ, бензин дейт. Уважаемые гости авторынка, в радиусе вы можете приобрести сим-карты. Уважаемые гости авторынка, в радиусе вы можете приобрести Дөңгөлөктөрү кышкы, кузовдун абалы жакшы, коробка автомат. Mazda 6, чыгарылган жылы 2008, 2.3 объемдо, 6500 доллар, коробка автомат. А, Серега? Да, скорее всего. Наушники, замки срабатывают, но не закрывают. Звонили. Audi 100, 89-жылы чыгарылган, 2.3 объемдо, 160 000 сом. Кайсы канал бул? Бишкек кабар. Mercedes 210, жылы 2000, 4700 доллар. Дөңгөлөктөр кышкы. Азыр салондон тартып көрсөтөм. Ассалам алейкум. Коробка механика. Авангард комплектация. Audi A6, 2001 жылы чыгарылган, 2.4 объемдо, 4600 доллар. Дөңгөлөктөр жайкы. Салон мына ушундай. Коробка автомат. Кузовдо эч кандай урулган жери жок. Мерс 124, 89-жылы чыгарылган, 4100 доллар. Коробка механика, 5 ступка. Жакшы абалда дейт. Гаражда турган экен. Кузовдун абалы жакшы. Mercedes 211, 2003-жылы чыгарылган, 2.7 объемдо, 6500 доллар. Дизель. Азыр салонду дагы ачып көрсөтөйүн. Мына ушундай салон. Обмен будет? Алмаштыруу жолдору жок экен. Коробка автомат, 250 миң километр пробег жүргөн. Отургучтар дагы кожаный, сыртынан чехол капталган. Абалы, кузовдун абалы жакшы. Так. Авангард комплектация. Мына ушундай.